Саламатсыздарбы, эфирде жаңылыктар маалымат программасынын кечки чыгарылышы, студияда Гүлшайыр Турдали кызы. Алгач бүгүнкү берүүбүздөн кыскача. УКМК жетекчилигинин атын жамынгандар кармалды, 46 000 доллар алышкан. Кыргызстан менен Россиянын ортосундагы келишимдик укуктук база 400дөн ашуун документти камтыйт. Ош шаарынын Кеңсай конушунда 480 орундуу жаңы мектептин курулушу башталды. Кыргызстан менен Россиянын ортосундагы келишимдик укуктук база 400дөн ашуун документти камтыйт. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров Россия лидери Владимир Путин менен болгон сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы боюнча жалпыга маалымдоо каражаттары үчүн билдирүү жасаганда айтты. Өлкө башчысы белгилегендей, мамлекеттер аралык, өкмөттөр аралык жана ведомстволор аралык кол коюлган документтердин мындай санында башка бир дагы чет мамлекет менен болгон эмес. Азыр эле сиздердин катышууңуздарда билим берүү, саламаттык сактоо, миграция, коопсуздук, экономикалык жана аскердик техникалык кызматташтык жаатында эки тараптуу документтердин жаңы топтомуна кол коюлду. Эки өлкөнүн ортосундагы келишимдик укуктук база 400дөн ашуун документтерди камтыйт деп канаттануу менен кошумчалайм. Албетте биз макулдашуулардын маанилүү жыйынтыгы катары биздин өлкөлөрдүн ортосундагы өз ара кызматташуунун негизги аспектилери белгиленген союздаштык мамилелерди жана стратегиялык өнөктөштүктү тереңдетүү тууралуу биргелешкен билдирүүнү эсептейбиз, деди президент. Министрлер кабинетине караштуу мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча мамлекеттик агенттиктин директору алмашканын президенттин маалымат кызматы кабарлады. Президент Садыр Жапаров кол койгон тескемеге ылайык Тимур Малбашевдин ордуна Бексултан Токонов тайындалды. Токонов президенттин иш башкармалыгынын мамлекеттик мүлктү башкаруу бөлүмүн жетектеп келген. Россия Кыргызстанга өлкөнүн эпидемиологиялык коопсуздугун бекемдей турган эки лаборатория берди. Алардын жардамы менен медиктер ВИЧ, гепатит, кара тумо жана башка коркунучтуу инфекцияларды тез аныктай алат. Буга чейин Россия өлкөгө мындайдагы 5 лаборатория берген. Салтанатта Роспотребнадзордун башчысы Анна Попова ар бир мамлекеттин кооптуу инфекциялардын тарап кетишин алдын алууга мүмкүнчүлүгү болушу керектигин айтты. Бул биологиялык суверендүүлүктүн элементи жана бүгүн кесиптештерибизди Россияда жасалган жогорку технологиялуу лабораториялар менен жабдып, аны бекемдеп жатабыз, деди ал. Россия менен Кыргызстан бир нече жаратылыш очокторунда кара тумоону алдын алуу боюнча биргелешкен долбоорлорду ишке ашырганын кошумчалады. Ноокат районунда 15 жаштагы бала аттан жыгылып каза болгонун Ош облустук милициясы билдирди. Укук коргоо органдарына окуя тууралуу тез жардам кызматы кабарлап, бала райондук ооруканага жеткирилгенге чейин эле каза болуп калганын айткан. Милиция өспүрүмдүн ата-энеси соттук экспертизадан жана арыз жазуудан баш тартканын кошумчалады. УКМКнын төрагасынын орун басарынын атын жамынган шылуундар кармалды. Атайын кызматтан билдиришкендей, 1978 жылы туулган жана 1982 жылы туулган жарандар УКМК төрагасынын орун басарынын атын жамынып, адамдын 46 000 доллар акчасын алып алышкан. Алар жабырлануучуга карата козголгон кылмыш ишин токтотууну убада кылышкан. Бул факты боюнча УКМКнын башкы тергөө башкармалыгы тарабынан алдамчылык беренеси боюнча кылмыш иши козголгон. Анын алкагында аталган кылмышка тиешеси бар 6 адам аныкталып, атайын кызматтын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. ЛТР телеканалы мамлекеттик салык кызматынын мурдагы төрагасы Алтынбек Абдувапов жана башка салыкчылардын коррупциялык схемасы тууралуу иликтөө жарыялады. Анда салыкчылар ишкерлерден 3 схема боюнча мыйзамсыз каражат чогултуп турганы, андан Кыргызстандын бюджети 2024 жылдын 11 айында 34 миллион 602 000 доллар зыян тартканы айтылат. Коррупциялык жол менен табылган каражатты Алтынбек Абдувапов аялы аркылуу адалдап, чет жактан кымбат баалуу мүлктөрдү сатып алганы баяндалган.
Мамлекеттик салык кызматынын мурдагы жетекчиси долядан түшкөн каражатты аялы аркылуу жашырганга аракет кылган. Жубайы акчаны Бишкекте акча алмаштыруу жайын иштеткен досуна берип турган. Акча керек болгондо мамлекеттик салык кызматынын мурдагы жетекчисинин жубайы СМС жазып койчу, ал эч кандай документи жок, 100 миңдеген долларларды чет өлкөгө которуп турган. Иликтөөнүн жүрүшүндө салык кызматынын мурдагы жетекчисинин аялы ушундай жол менен Казакстан жана Орусияга 500 миң доллардан ашык акча которгону аныкталган деп айтылат видеодо. Андан тышкары Бишкектен жана Чүйдөн Алтынбек Абдывапов тууган туушкан жора жолдошторуна жаздырып койгон бир нече кымбат баалуу турак жайлар, автоунaalар табылганы айтылат. Бул иликтөө тууралуу мурдагы чиновник жана анын адвокаты комментарий бере элек. Шайлоого карата доушканалардын даярдык иштери дээрлик аягына чыгып калды. Шайлоочулардын тизмеси такталып, техникалык жабдуулар сыноодон өткөрүлүп даярдалган. Тилкелерде добуш берүү үчүн зарыл шарттар камсыздалган. Ага катар бул жолку шайлоодо аралыктан добуш берүү ыкмасы колдонулат. Анда шайлоочу туруктуу катталган жеринде добуш берүүгө мүмкүнчүлүгү болбосо, өз участогунан тышкаркы же чет өлкөдө добуш берсе болот. Бул Ош шаарындагы эң чоң добушканалардын бири болгон 5326 шайлоо тилкеси мында жалпы 2902 шайлоочу катталган. Мында тизмелери дагы илинип такталып бүткөн. Бул шайлоо тилкесинде жалпысынан даярдык иштери толугу менен аяктап, техникалык жабдуулар орнотулган. Мындан мурунку тизмеде 2918 Ошо жетекчилер тарабынан бөлүнгөн нерселерибизди бизге талап коюлган нерселердин баарын алып келип, движоктор менен камсыздап беришти. Азыркы учурда движокко кошумча эмелерди, резеткаларды улап даярдап коюшкан. Эгерде кокус ошол шайлоо учурунда свет өчүрүүлөр болчу болсо, эмеге улаганга шартыбыз бар. Жалпы бул сыяктуу Ош округунан 75 добушкана даярдалган. Анда 166 миңден ашуун шайлоочу такталган. 30 ноябрь шайлоо күнү добуш берүү процессин үзгүлтүккө учуратпоо үчүн чаралар күчөтүлгөн. Анда электр энергиясы өчүрүлсө, абалдан чыгуу үчүн движоктор ар бир шайлоо тилкесине берилген. Бизде шайлоочунун саны 3226 шайлоочубуз бар. Список билинип толук турат. Бүгүнкү күндө тынбай азыр келишип, списокторун тактап келип кетип жатышат. Жакшы, шайлоого даярдыгыбыз 100% деп айта алам. Бул жолку шайлоодогу өзгөчөлүк аралыктан добуш берүү ыкмасы. Жаңыдан киргизилген бул система тесттик сыноодон өткөрүлүп, жабдуулар үзгүлтүксүз иштери текшерилген. Анда шайлоочу туруктуу катталган жеринде добуш берүүгө мүмкүнчүлүгү болбосо, өз участогунан тышкары же чет өлкөдө добуш бере алат. Мүмкүнчүлүк кайсы жерде болбосун биздин шайлоочубуз шайлай алат. Бул деген даже биз азыр аэропортко 2 ушундай аралыктан шайлоо участкасын, дистанционный участок ачылды. Кире беришинде жана чыга беришинде. Даже ошол учуп бараткан биздин жараныбыз шайлоо мүмкүнчүлүгүн ала алат. Областной больницада мисалы ооруп жаткан биздин ошол бейтаптар ошол жерден аралыктан шайлай алышат. Каалаган ушул өсүнүн. Эми бул жерде бул айырмачылыгы ар бир аралыктан шайлоодо ар бир жарандын өзүнүн катталган жеринин бюллетени чыгат. Же болбосо ошол жердин талапкерине гана добуш бере алат. Аралыктан добуш берүүгө мүмкүнчүлүк түзүү менен шайлоочулардын катышуусун жогорулатуу максатталган. Буга чейинки шайлоолордо эл активдүү катышпаган учурлар кездешкен. Ал эми коомчулук бул жолку шайлоо ачык айкын өтөрүнө ишеним артып турарын айтышат. Эми шайлоодо бизге иштеп бере турган чечкиндүү сөзүндө тура турган депутаттарды шайлайбыз деп отурабыз. Ne deymiz? Жакшы, таза шайлоо өссүн. Азыркы жаштардан көбүрөөк өссүн. Мурунку карт депутаттардан аз өссүн. Тазалар өссө бизге ошол жакшы. Биздин келечегибиз ушу балдар. Мына аксакал айтты, мурункудай эмес, таза шайлоо болсо керек менин оюмча. Таза бардыгы мурункудай эмес. Ким каалаганын көңүлүнө жактырган кандидатты шайлайт деп. Бардыгы жакшы тилек менен коюп атат. Добуш берүү 30 ноябрда саат 8:00дөн 20:00га чейин болот. Шайлоонун жыйынтыгы 14 декабрга чейин чыгышы керек. Шайлоо тууралуу жаңы мыйзамга ылайык парламенттик шайлоонун эреже тартиби талап өзгөргөн. Анда өлкөдө 30 округ түзүлүп, ар бир округдан 3 депутат шайланып келет. Алардын бири аял болушу кажет. Алмагүл Эрке Байгызы, Маруф Шакиров, Ош ТВ.
Ош шаарынын Кеңсай конушунда 480 орунду жаңы мектептин курулушу башталды. Билим берүү мекемесинин сметалык баасы 100 миллион сомду түзүп, курулуш толугу менен шаардык бюджеттен каржыланууда. Объекти 2026 жылы бүтүрүп пайдаланууга берүү мерчемделген. Анда жылуулук берүү үчүн өзүнчө откана, ички ажаткана, баскетбол жана волейбол аянтчалары, балдар ойночу жай жана стадион каралган. Ош шаарынын Кеңсай конушунда 480 орунду жаңы мектептин курулушу башталды. Билим берүү мекемесинин сметалык баасы 100 миллион сомду түзүп, курулуш толугу менен шаардык бюджеттен каржыланууда. Объекти 2026 жылы бүтүрүп пайдаланууга берүү мерчемделген. Кала башчысы конушту өнүктүрүү багытында аткаруу бийлиги тарабынан бардык аракеттер көрүлүп жатканын белгиледи. Бийик этаждуу үйлөр шагылдын үстүнө туруш керек да, шагылдын үстүнө туруш керек. Шагыл бизде жок экен, ошон үчүн биз карьерден шагылат берип төгүп, төшөп, анын үстүнө куруп атабыз. Ошон үчүн убакыт бир аз чозулуп, убакыт кетип атат. Ошол урматтуу журналисттер, мына Кудай кааласа катыштыңыздар, көрдүңүздөр жыйынга. Буюрса, мынакей 480 орунду мектепти буюрса, чакам кармап сүрөйүн, эмки жылы 1 сентябрга бүтүрүп ишке беребиз. Сметный стоимость 100 миллион тегерегинде болот. Бул жергиликтүү бюджеттен. Өзүбүз азыр параллельный проектирование кылып, карап, акырындап куруп кете беребиз. Жаңыдан курулуп жаткан мектеп заманбап талаптарды эске алуу менен салынууда. Анда жылуулук берүү үчүн өзүнчө откана, ички ажаткана, баскетбол жана волейбол аянтчалары, балдар ойночу жай жана стадион каралган. Жаңы окуу жылында болжол менен 1000ге жакын окуучу кабыл алынаары күтүлүүдө. Буга чейин бул конушта 100 орунду балабакчанын да курулушуна капсула салынган. Мына бүгүн Кеңсай конушунда 480 орунду мектептин мезгил кутучасын салуу иш-чарасы алдында турабыз. Бул Кеңсай да буга чейин сейрек конуштанганда кишилер, анан бирок ошонун балдары шаарыбыздын жапалакта 31-чи, 35-чи, 68, 34-чи мектептерге барып жүргөн. Айрымдары шаардын борбордук бөлүгүнө ташып, аябай бир окуучулар үчүн оор шартта билим алып жүрүшкөн да. Эми буюрса бул мектеп ишке кирип калса, 480 орунду ылайыкташат, бирок баягы 2 смена, 2 нөөмөт менен окуй турган болсо, бир 1000 тегерегинде окуучуга аябай жакшы бир мүмкүнчүлүк түзүлөт. Жергиликтүү жашоочулар конушта мектеп жана бала бакчага болгон муктаждык жогору экенин айтышты. Алардын билдиришинче, балдар азыр 3 чакырым алыста жайгашкан жапалак аймагында мектептерге барып окууга аргасыз. Кыш мезгилинде алыстан каттап окуудагы чоң көйгөй жаратарын белгилешип, жаңы билим берүү мекемесинин айтылган мөөнөтүндө колдонууга беришсе жакшы болот эле дешет. Ой, жакшы. Эртең менен барыш кыйын. Азыр күн жылууда бара бересиң, кыштын күнү барыш кыйын. Жолдор баткак болот. Мектепке кеч калып барасың, урушугат эжекелерден. Мектебибизде болсо өзү жакшы. Шарт келип таштап кеткен. Сайдык жакын, өкөн бир жерге алып келип бир таштап кетесиң. Болот, албетте, онантип машина менен машиназорлар, машинасы жоктор ошо кошуналар менен сүйлөшүп алып барып жеткизип, ушундай болот да. Мектепке ылдыйга түшөбүз да, Курманжандатка, жапалакка. Анан эми бул жерде мектеп ачылып калса аябай жакшы. Неберелерибиз бар, кыздар, балдарыбыз бар, ушулар окуп. Ушу жактан мен 3 километр алыстыкта мектепке барып келишет Курманжандаткага. Эртең саат 6:30 чыгып кетет. Ошо боюнча саат 8ге эли жетип барышат да, 15-20 мүнөт кеч калып атышат. Мына мектеп жакшы болот атат. Да калса жакшы болот эле. Балдарым сүйүнүп калышат, ошол жерге жакын жер жакшы болдучу. Ушул жылдын 4-октябрында Кеңсай массивинде алгачкы 5 кабаттуу ипотекалык тураа жайдын курулушуна расмий түрдө старт берилип, мезгил кутучасы салынган. Жаңы үй заманбап талаптарга жооп берип, бардык инженердик техникалык шарттар менен камсыздалат. Мындан сырткары көрктөндүрүү жана тазалык кызматкерлерине дагы аталган конуштан ипотекалык үйлөр берилет. Толбай Бурканбеков, Урмат Умарбеков, ШТВ. Ош шаарында өрт чыккан турак жай оңдолгондон кийин колдонууга берилди. Эмаком курулуш компаниясынын үйүнөн чыккан өрттө бир нече батир күйүп кеткен. Бактыга жараша адам өмүрүнө зыян келген эмес. Андагы чыгымды шаардык мэрия өзү алып, өрттөн кийинки турак үйлөрдү оңдоп бермек болгон. Бүгүн үйлөр калыбына келтирилип, ээлерине тапшырылды. Бир ай мурун 19-октябрда Ош шаарындагы Эмаком курулуш компаниясына таандык көп кабаттуу үйдө ири өрт чыгып, эң жогорку 12-чи кабат толугу менен күйүп кеткен. Кырсыктын кесепетинен жалпы 15 батири жараксыз абалга келген болчу. Бүгүн бул үй толугу менен оңдоп түзөөдөн өтүп, батирлер кайрадан өз ээлерине тапшырылды. Ошол пажар күнү абдан маанайыңар түшүп, могу жерде ыйлап, канча деген биздин жаш балдар ыйлап жүрдү. Карындаштарыбыз, эжекелерибиз, бир туугандарыбыз ыйлап жүрдү.
мен ошондо келип айттым элем, бир аз сабыр кылып тургула, Кудай буйрса баары жакшы болот депчи. Мынакей урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин жеке көзөмөлдү менен, ошо кишинин тапшырмасы менен мынакей коюлган тапшырма толук бойдон аткарылды. Өрттөн жабыркаган үйлөрдү калыбына келтирүү иштерин Эмаком курулуш компаниясы өз мойнуна алып, бардык патирлердин ичиндеги ремонт толугу менен жаңыланып бүткөрүлгөн, жылуулук, электр жана суу түйүндөрү кайрадан ишке кошулуп, үй толук жашоого даярдалды. Жакынкы күндөрдө тургундардын документтери да толук бүткөрүлүп, тапшырылаары белгиленди. Бул кырсык болгондо ушундан 37 күн алдын кырсык болду. Андан кийин бизге мэр тапшырма койду. Ушул жердеги Жеңиш Шерматович менен сүйлөшүп, чыгымдарды кандай кылып бүтүрөбүз деп. Ошол азыркы учурда мэр, урматтуу мэрибиз айткандай кылып бүтүрүп, Кудайым буйруса толук кандуу бүтүрүп элдерге бердик деп айта алабыз. Буйруса өрт боюнча дагы бул жерде пожарный нормалар баары сакталды. Пожар сигнализация трубалар баары коюлду буйруса. Кырсыктан кийин жараксыз абалда калган 6 батирдин ээлерине президенттин атынан 2 жаңы лифт орнотулуп, муздаткыч жана кир жугуучу машиналар белекке берилди. Болду, экөөтөң сизге берилди. Болду 117-ге. Бизге ушул жерде 6 квартира толук күйүп кеткен болчу, мына 6 кишиге бирден холодильник, бирден кир жугуч машина урматтуу президентибиздин атынан белек. Бүгүн өтө чоң сезим болуп атат бизге. Мындай үйүбүздүн ачылышына. Үйүбүз дагы өрттөнүп, мэрия Садыр Жапаров Кожоевич дагы жакшы жардам берип атат. Ошонун жардам менен үйүбүз бүтүп, мынантип сүйүнүчтүү күн болуп атабыз бүгүн. Кошуналарымды бардыгын куттуктап атам, той кут болсун, мындан ары жакшылыктар болсун деп мэрияга ыраазычылык айтып атабыз. Эмакомдун балдарына ыраазычылык айтып атабыз. Ошо күйгө мал деле келди, бирок Эмил деле келди, Мелис деле келди, Эмакомдун өкүлдөрү деле келди, колдорунан келген ишти кылды. Биздин мына чатырыбызды жаап берди. Чатыр күйгөн да бардык чатыр күйгөн. Мансарттагы үйлөрүбүз күйгөн. Жашаганга иши мүмкүн болбой калган болчу да. Ушунчалык тикесине тик турду. Ушу Эмаком компаниясынын башкы директору Эмилбек Жусупбековго дагы ошол ыраазычылык билдиребиз жашоочулардын атынан. Себеп дегенде бул жерде өтө чоң кырсык болуп, Алланын бир буйругу менен ушулардын жардамы менен үйүбүз жакшы бүтүп кетти. Көрсөтүлгөн жардам менен жүргүзүлгөн оңдоо иштери кырсыктан кийинки эң оор учурду артта калтырууга шарт түздү. Эми жаңыланган үйдө коопсуздук талаптары күчөтүлүп, тургундар тынч жашоосун улантууга даяр. Анжелика Урматбек кызы, Маруш Шакиров, Ош ТВ. Жогорку кеңештин депутаттыгына талапкер Козуев Алишер Кара Суу шаарынын тургундары менен жолукту. Жолугушууда тургундар менен кеңири баарлашып, аларды кызыктырган бир катар суроолорго жооп берди. Элдин көйгөйлөрүн угуп, сунуштардын баарын эске ала тургандыгын билдирген талапкер чогуу чечиле турган иштер алдыда экенин белгилеп, элдин батасын алып кайтты. Ош шаары менен Кара Суу районунун ортосундагы айылдар аралык транспорттук байланыштарды жакшыртуу, суу, электр энергиясы жана канализация тармактарын жакшыртуу талапкердин программасында камтылган. Bu Alişer'de bir ovozdan qo'llaylik. Yurt uchun, yoshlarning kelajagi uchun xizmat qilay debdi. Bu ukamizni albatta qo'llaymiz. Sen el deb atasың, el seni qo'llaydi. Baribir seni shaylaymiz. İşlerin ийгиликтүү болуп, алдыңкы балдардан бол. Телманда саңа ошончо ел зал болуп турат. Алишер Козуевди 30 ноябрь күнү бардыгыбыз колдоп берейли, шайлоого жакшы катышайлы. Сени жогорку кеңештен көрөйлү. Ата-энеси жакшылардан жакшы бала чыгат. Сага ийгилик каалайм. Кудай кааласа сени шайлайбыз. Кара суулуктар ушул жигитке кол берип, шайлооңуз өтүп турат.
Мына ушундай кабарлар бүгүнкү берүүбүздү соңуна чыгарды. Алдыда дүйнө жаңылыктары бар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.